Бул тестиелер ушинтип күнүгө 2 мал сууга келишет. Кооптуу дарыянын жайаккан жери алардын айылынан алыс. Айрыкча суу кирип атканда идишине сузуп алуу өзгөчө опурталдуу. Суга түшүп кетебизби деп коркобуз. Таң аткандан кеч киргенге чейин айылдын кемпир кезегинен баштап бала бакырасына чейин суу ташыгандын үстүндө. Анткени дарыя айылдан бир топ эле алыс. Келиндер кир жууган маалда балдардын күнү суу ташуу менен гана өтөт. Өмүр бою ушинтип келет алыс. Мен 76 жылы көчүп келдим эле ушул жер. Ошондон бери эле мына ушул суудан ичип келип атам. Жай кысым болсо дагы бүгүн кичине тумуш болуп калыптыр, мындан эле баткак болуп калат да. Айла жок. Ичүүгө фильтрлебейбиз дагы. Эме кылбайбыз, ушинтип эле коюп коюп эле анан кийин тундуруп тунган кезде эле анан ичебиз. Мына суубуздун ылайы бул азыр түндө баткак болуп тура. Бул аймактагылардын кооптуу дарыядан суу ташыгандары аз келгенсип, анысы дагы таза эмес. Бир күн тундуруп, анан тамак ашка колдонбосо, дароо ичүү мүмкүн эмес. Кайнаган да бар, кайнайт да, истиринет деп ичип атабыз. Аккан суу да арам жок. Айылдын тургундары таза суу чыгаруу аракети менен кайрылбаган жери, какпаган эшиктери калбаптыр. Бирок алар азырынча оңгулукту жооп ала элек. Эми ташап бүттүм, могул же булай суу мына балдар келет. Кечинде келет, кээ бирин ата энеси жумушка кетип калат, айла жок, суусу жок калмак болот. Кечинде келет, анан коркот экенсиң. Кошуна кошуна кайтып келишет, могул жетелеп алып бири бирин тартып алып чыгышат. Кемпирлер келет, көлөсүн чачып коюп жылаң айлап киришет. Негизи азап эле болду бизге суу. Кайрылбаган жерибиз калган жок, бүттү ошо кайрылыпчы. Анан бизде бирдеме деп айтса статус жок дейт. Эми кара суу айылы өкмөттүн балансында тургандан кийин биз элдер налог төлөп атат. Жайыттын налогу төлөп атат, жердин налогдору төлөп атышат деп ошентсе чыгарып бергөнсө болмок. Бул аймакта союз мезгилинде кыш завод иштеп, анын тегеретесине олтурукташкандар улам көбөйүп олтуруп, азыр 20дан ашык түтүн жашаган айылга айланган. Бирок расмий айыл статусун ала элек. Мындан улам өкмөттүн таза суу чыгаруу программасына киргизүү кыйын болуп жаткандыгын райондук бийлик белгиледи. Жибек жолу айылына негизинен биринчиден айыл деген статус бериш керек. Азырда мына өзүңүз билгендей 15-16 эле түтүн бар. Ошо биринчиден айыл деген статусту алуу боюнча документтерин тиешелүү ушул министрликке жөнөткөнбүз. Андан тышкары азырда негизинен булак менен суу ичет. Ошол булактын суусун анализге жибердик эле. Анализге ичүүгө даяр деп келгенде болсо тиешелүү калган иштерин колго алабыз. Өткөн жылы Азия өнүктүрүү банкынын долбоору аркылуу Нарын облусунун 42 айылына таза суу киргизүүгө даярдык иштери башталгандыгы айтылган. Долбоор 2023 жылга чейин бүткөрүлөт. Нарын облусунда 135 айыл, андан тышкары айыл макамын ала элек 10 участок бар. Аларда дагы таза суу маселеси кабыргасынан коюлуп турат. Нурлан Кадыров, Азаттык, Нарын облусу.